Аба райынын өзгөрүшү менен көмүрдүн наркы өстү. Буга чейин компанияларда кара алтын тартыш экени кабарланса, учурда жетиштүү көлөм бар, бирок баасы айрымдардын чөнтөгүнө чак келбейт. Beş yarım tane, iriki beş yarım tane eken. Anan kin o, kalganı 5000 son tane eken. Eme kımbat rak da çında, cilde karağında kımbat. Kaç eken? 5000 de olsat. Siz için kımbat bu? Kımbat da kanşan. Айрымдар көмүрдүн баасы атайлап жогорулатылып жатат деп эсептейт. Бияқта алып сатуучулардагы анан кийин бааны эмнеге көтөрүп жиберишет, мен деле түшүнбөйм. 4.8'ден 4.5'дан эле болот атпы? Камазитер өздөрү кымбаттап келип атышат. Ошо болгону ошол. Бияктан келбейт, жакшы келбейт көмүр. Кыргыз көмүр ишканасы кара кечеде иш үзгүлтүккө учурабай, кадимки тартипте жүрүп жатканын билдирүүдө. Генден ар күн сайын 400 унаа көмүр ташылып жатат. Азыркы учурда кара кече көмүр генинде жумуш таттык режимде жүрүп жатат. Күн сайын 200-төн 350-400 машинага чейин күн түнү 24 саат иштеп көмүр чыгарылып жатат. Бүгүнкү күндө азыр запаста дагы 100 000 тонна ачык турат. Аны болгону жүктөп эле жүктөп жиберүүгө азыр дайынбыз. Ал эми жеткизүү боюнча бул жеке шоферлор жанагы топ базалар биздин кара кече Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын карамагына карабагандыктан биз жүктөп эле беребиз. Ал эми алар кайсыл жагына кетип жатат. Азыр мисалы түндүк регион боюнча бир эле Бишкек эмес да, башка Чүй областы бар дегенде, Талас, Нарын дегенде, мына ошол жактагыларга дагы айдоочулар өздөрү көмүр ташып кете берет да. Жана эми баа боюнча айта кете турган болсок, кара кече көмүр кенинде 1330 сомдон эле мурдакыдай эле көмүр чыгарылып жатат. Өлкөдө көмүрдүн баасын жөнгө салган 90 күндүк режим киргизилди. Ага ылайык кара алтындын ар бир аймактагы наркынын эң жогорку чеги бекитилди. Бишкек шаарында көмүрдүн баасы 4500 сомдон ашпашы керек, Чүй облусунда 4550 сомдон, Ош шаары менен Ош облусунда 6000 сомдон жогору сатылбашы зарыл. Ал эми Жалал Абад облусунда көмүрдүн максималдуу наркы 6500 сом, Нарында 4700, Ысык Көлдө 6800 сом, Таласта 6500 сом, ал эми Баткенде 8700 сом деп белгиленди. Буга чейин эле биз апрель айында ошо Кабак бассейниндеги 21 компанияга алардын дүң бааларын белгилеп бергенбиз, ошол жерден чыккан бааларын. Бул 1250'ден 1350'ге чейин болгон да баалар. Анан транспорттук ташып келүү жагында белгилегенбиз. Ташып келүү жагы тонна километрине 2 сом 90 тиындан болгон. Анан эми бүгүн ушул экинчи рынокторду баягы калктын калың катмарына саткан жактарды карап бааларды белгиледик. Жасалма түрдө ушундай бааларды жогорулаткан ишкерлерге ошондойлор болсо биз штрафтарды колдонобуз да. Бул штрафтар бизде ушу бузуулар кодексине ылайык жүргүзүлөт. Жеке жактарга, юридикалык жактарга бар 13 000 сомдун тегерегинде да, юридикалык жактарга. Анан биздин талаптарды аткарбаганда дагы, профессионалдарды аткарбаганда анда дагы штрафтарды колдонобуз. Ушундай механизм менен иштерди алып барабыз. Кыргызстан жыл сайын 2 миллион тоннадан ашык көмүр керек дейт. Анын жарымынан көбү өлкөгө сырттан ташылып келет. Калыгул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.